Саламатсыздарбы? Бул видеодо тексттик процессордо тексттерге редакторлоо жүргүзүүнү карап көрөбүз. Редакторлоо деген бул ошол текстке кандайдыр бир мазмундук жактан өзгөртүү киргизүү процесси болуп эсептелинет. Редакторлоого киришүүдөн мурда эсиңиздерге салам, биз мурдагы видео сабакта ошол тексттерди киргизүүдө сакталышы керек болгон эрежелердин топтомуна токтолгонбуз. Ал эрежелер жөнүндө билгиңиз келсе, анда өйдөңкү оң бурчтагы видеону да көргөндү унутпаңыз. Эми редакторлоо кайсыл учурда жүргүзүлөт? Редакторлоо биринчиден ошол текстке кандайдыр бир толуктоолор киргизилиши керек болгон учурда жүргүзүлөт. Экинчиден ошол тексттин кандайдыр бир фрагментин же бир эле сөзүн башка бир сөзгө же фрагментке алмаштыруу керек болгон учурда жүргүзүлөт. Жана ошондой эле ошол кандайдыр бир фрагментин өчүрүү же болбосо башка тексттин бөлүгүнө которуу керек болгон учурда жүргүзүлөт. Жана ошондой эле бул ошол текстти киргизүүдө кетирилген орфографиялык каталарды оңдоо учурунда редакторлоо процесси жүргүзүлөт. Демек биз бул жерде редакторлоо деген аталышта жаңы файл түзүп алдык. Ошол файлга биз интернеттен бир маалымат алып келип, тексттик маалымат, ошол маалыматтын үстүнө редакторлоо жүргүзөлү. Мисалы бул жерде ушул тексттин фрагментин алалы. Ctrl+C'нин жардамы аркылуу алып, бул жерге Ctrl+V'нин жардамы аркылуу жайгаштырабыз. Демек бизде бул текст жайгашты. Эми алгач эле ушул текстти редакторлоо процессинде колдонулган негизги операцияларга токтололу. Алар биринчиден бул өчүрүү операциясы. Бул өчүрүү ошол символдорду же болбосо кандайдыр бир тексттин толук бир абзацын же болбосо бир фрагментин өчүрүү кээде талап кылынат. Мисалы, эгерде кандайдыр бир символду эле өчүрүү керек болсо, демек анда биз эки клавиша бизге өчүрүүгө жардам берет. Бул backspace жана delete клавишалары. Эгерде курсор ошол өчүрүлүүчү символдун оң тарабында турса, демек ал backspace клавишасынын жардамы аркылуу өчүрүлөт. Ал эми бул эгерде сол тарабында турса, ошол өчүрүлүүчү символдордун курсор сол тарабында турса, анда бул delete клавишасынын жардамы аркылуу жүргүзүлөт. Кээ бир учурда, демек, кандайдыр бир тексттин бир абзацын, фрагментин өчүрүү керек болот. Ошол учурда, мисалы, биздин учурда могул бөлүк бизге керек болбой атат. Демек, ошону өчүрүш керек. Анчон үчүн алгач белгилөө жүргүзөбүз. Андан кийин же backspace, delete клавишасынын бирөөсүн басып өчүрүп коюу жетиштүү. Эми андан сырткары, мисалы, кээ бир сөздү өчүрүү керек болот. Ошол учурда, мисалы, ошол сөздү бат белгилөө. Мисалы, мындай эки жолу мышканы ошол сөздүн үстүнө келип басканда, демек ошол сөз белгиленет. Андан кийин биз ал сөздү, мисалы, башка жака көчүрүп же болбосо өчүрүп, кесип алууга мүмкүнчүлүк жаралат. Эми экинчи операция, бул эң көп колдонулган операция редакторлоодо, бул көчүрүү операциясы болуп эсептелинет. Көчүрүү бул Ctrl+C клавишасынын жардамы аркылуу жүргүзүлөт. Бир мисалы, ушул фрагментти башка бир тексттин бөлүгүнө көчүрүү керек болсо, демек алгач белгилөө жүргүзүлүшү керек. Андан кийин, демек, бул биринчи ыкма Ctrl+C'нин жардамы аркылуу жүргүзсөк болот. Экинчи ыкма, демек, бул контексттик менюнун жардамы аркылуу жүргүзсөк болот, бул копировать аркылуу. А үчүнчү, бул жерде буфер обмена деп турат. Ушул буфер обменада бул копировать командасынын жардамы аркылуу көчүрсөк болот. Эми буфер обмена деген эмне? Бул кандайдыр бир пространство болуп эсептелет. Ошол биз кесип алган же болбосо көчүрүлүп алынган информация ушул буфер обменада сакталат. Мисалы, биз копировать эттик муну. Ушул, мисалы, ушул сөздү, мисалы, буфер обменаны ачканыбызда, бизде бул жерде ошол баардык көчүрүлгөн жана кесилип алынган информациялар бул жерде жайгашат. Мисалы, азыр бул маалыматтык деген сөз көчүрүлүп алынды. Демек, бул сөздү бир кандайдыр бир жерге, тексттин бөлүгүнө алып барып коюу үчүн болгону барып ошол жерге бул Ctrl+V'нин жардамы аркылуу койсок болот. Бул жерге, демек, жайгашат. Ал эми бул буфер обменада бул жерде дагы эле ошол маалымат калат. Эми, мисалы, бул буфер обмена кайсы учурда бизге жардам берет? Мисалы, Ctrl+C'нин жардамы аркылуу маалыматтык сабаттуулукту ушул бир сүйлөмдү алсак, бул жерге келип буфер обменага жайгашты. Демек, бизде баары ушул буфер обменада кесилип алынган жана
көчүрүлүп алынган информациялар мисалы ошол жерде жайгашат. Мисалы могул областты кесип алсак, демек кесилип алынгандагы маалыматтар бул буферме да жайгашты. А кийин мисалы бир топ тексттен кийин мисалы кандайдыр бир бөлүгүнө ошол текстти жайгаштыруу керек болсо, болгону ушул текстти басып коюу, могул областка басып коюу жетиштүү. Бул жерге демек ошол текст келип жайгашат. Демек буфер обменанын ролу аябай чоң бул көчүрүүдө жана кесилип алынган информацияларды башка бир областка, башка бир бөлүккө жайгаштырууда. Эми демек көчүрүлүп алынган информация бул ордунда ошол информация калат, ал эми кесилип алынган информациянын ордунда ал информация калбайт. Экөөнүн айырмасы ушунда. Эми демек бир сөздү болобу же болбосо кандайдыр бир тексттин бир абзацын болобу же бир сүйлөмүн болобу, демек көчүрүп алуу үчүн алгач белгилөө жүргүзүп, андан кийин Ctrl+Cнин жардамы аркылуу көчүрүп алып, кайра тексттин кайсы бир областына же болбосо бөлүгүнө алып барып ошол текстти коюу мүмкүн. Демек бул мисалы ушул биринчи сүйлөмдү мисалы Ctrl+Cнин жардамы аркылуу алып келип, бул жерге да жайгашты байкаган болсоңуздар, демек могул жерге алып келип койсок жайгашат. Эми бул көчүрүүдө жана өчүрүүдө, ошондой эле кесип алууда бул сөзсүз түрдө тексттин мазмунунда кандайдыр бир өзгөрүүлөр болот. Эми андан сырткары редакторлоодо дагы колдонулуучу операциялар бул табуу жана алмаштыруу. Мисалы биздин ушул текстибизде кайсы сөз эң көп колдонулду? Мисалы маалыматтык деген сөз көп колдонулуптур. Ушул маалыматтык деген сөз мисалы аябай чоң текст болгон учурда аныктоо кыйын, канча жолу мисалы маалыматтык деген сөздү колдондук. Алгач демек мисалы ошол маалыматтык деген сөздүн санын билүү үчүн бул демек Ctrl+F аркылуу жүргүзсөк болот. Болбосо бул главная вкладкасында бул редактирование бөлүмүндө демек найти деген бул жерде команданын жардамы аркылуу да жүргүзсөк болот. Демек маалыматтык деген сөз бул жерде 6 жолу колдонулуптур. Ар бир кайсы абзацтарда жана кайсы тексттин фрагменттеринде колдонулгандыгы бул жерде ошолордун тизмеги берилип, ал эми бул текстте ошол сөздөр баары башка түс менен белгиленилди. Эми бул демек ошол канча жолу колдонулгандыгын билүү, аныктоо мүмкүн мында. Ал эми Ctrl+Hтин жардамы аркылуу же болбосо бул главная вкладкасында бул замениттин жардамы аркылуу ошол кайсы сөздү табып, кайсы сөзгө алмаштыруу керек да. Мисалы маалыматтык деген сөздү таап, информациялык деген сөзгө алмаштыралы. Демек мында ошол эгерде ар бирин этап боюнча ар бир сөздү алмаштыруу керек болсо, мисалы анда заменитти улам басып, мисалы ошол фрагмент, ошондой сөздөрдүн баарын алмаштырууну каалабайсыздар. Демек ал учурда демек заменить ар бирин алмаштырып, каалаган бөлүктөгү маалыматтык деген сөздү ал эми калгандарын калтырсак да болот. Же болбосо баарынын өзгөрүшүн кааласак, демек анда болгону заменить все дегенди басып коюу жетиштүү. Демек бул жерде готово, числа выполненных замен 6 деп бул жерде ошол 6 ошол сөздү алмаштырылуу жүргүзүлдү деп атат. Демек бизде 6 жолу ошол сөз колдонгон болчу. Демек баардык ошол колдонулган сөздөрдө биз ошол сөздү информациялык деген сөзгө алмаштырдык. Демек биздин учурубузда мисалы информациялык деген сөз менен маалыматтык сөз бир эле маанини түшүндүрүшү мүмкүн. Бир синоним эле сөздөр, бирок бул мисалы кандайдыр бир фрагментин да өзгөртүү мүмкүн ошол текстте. Аябай чоң бир текст болгон учурда демек бир ошол кайсыл жерде жайгашкандыгын ошол бир сүйлөмдүн ошол сүйлөмдүн башка бир мисалы учур жакта жазылган болсо, өткөн чакта жазылышы керек болсо, мисалы ошону оңдоо бул ошол Ctrl+Hтын же болбосо замениттин жардамы аркылуу ишке ашат. Демек бул редакторлоо процессинде колдонулган эң негизги операциялар булар: көчүрүү, өчүрүү, кесип алуу жана ошондой эле ошо кесилип алынган жана көчүрүлүп алынган информацияларды коюу, табуу жана бул алмаштыруу операциялары болуп эсептелинет экен. Демек бүгүнкү сабак түшүнүктүү, ошондой эле учурда пайдалуу болду деген ишеничтемин. Каналга катталганды унутпайбыз. Мындан кийинки сабактардан дагы кабарыңыз болсун. Анда кийинки сабактарда жолугушканча